Эки түрү болот анын дагычы, мындай айткандайчы, ал психологиялык деп коет, органикалык деп коет. Органикалык ал жана эркек кишинин кан тамырлары жакшы иштебей калат да, мындай айткандайчы, ордуна келбей, кан жеткирбей жана жыныстык мүчөгөчү. А психологиялык проблемалар аял азыр көбөйүп атат, себеби эмеде эркек киши ал ар дайым үйүнөн, мүмкүн жумушунан, көчөдөн дегендей стресс алышы мүмкүн оңой элечи. Ошол стресстер көбөйгөндөн кийин эле ошол проблемалар көбөйө берет да, мындай айткандайчы. Ал проблеманы чечиш үчүн негизи биринчи очередь ал доктурга келиш керек. Доктурга келгенден кийин тышкары ал дары жазып берет. Азыркы заманда, кудайга шүгүр, дарылардын түрлөрү көп, эрекцияны көп убакытка чыдагандай, көтөргөндөй, калтыргандай. Ал үчүн баары бир адиске келиш керек.